Yok. Oyçay. Bizden uykuğuz geldi, biz degen bolsa tüge soğan çoğuz, soru uqtab yata veremiz deydi. Ит адамдын досу деп айтып келебиз. Анткени жаратылыш менен кошо жан-жаныбарларга аяр мамиле кылуу адамдардын парызы эмеспи? Ар кандай болуп жаткан көрүнүштөрдө курчактын жардамы менен аларга бир эле учурда жан киргизип ойногон актер Жолдош Эркинбаевдин Байсалдуу театрда иштегенине 50 жыл толду. Эми курчакты колуңа алгандан баштап тияк биякта карамай жок. Ушу курчакты карап туруш керек да. Эгер сен сүйлөп биякта карасаң, башы биякта карап болсо жарашпай калат да. Ошон үчүн постоянно курчакты алып ошо сүйлөп атканда ар бир оозуңа эмне чыкса кошо оозун иштетип турсаң, как будто бул сүйлөп аткан болуп көрүнүп турат да. Анан ары эри басасың, анан жөн турбай, немелерин жасап коесуң. Анан элди карап, тигинимни карап, бирдемени көрүп, деп мындай эмен урат да. Ошондо курчак кызыктуу болуп, анан жан кирип, анан жанагы көрсөтүп аткан оюнуңду дагы жакшы кылып көрсөткөнгө болот да. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө туулган жердин кичинекей сүрөтү бар эмеспи? Жолдош Эркинбаевдин балалыгы Чүй областынын Арчалуу айылында өткөн. Анын апасы Ыржандуу келип, балалык кезинде айылдык маданият үйүнө Курчак театрынын спектакли болуп, аны көргөн каарманыбыз ошол күндөн тартып, балалык баю сезиминде Курчак театрынын актёру болууну каалаган максаты орундалып отурат. Мектепти бүткөндө эле ушул жака келип калдым да, негедир. Тагдырым ушундай болуп калды. Эми үчүн дегенде мен деле ошол айылда окуп жүргөндө ошол моменттерде айылга негедир Курчак театры аябай өкпелчү. Негизиненчи. Анан ал убакта мектеп менен алып кирип, ошо таң калып, кызыгып ошо Курчак театрына кандай кылып ойношот болду экен. Анан от чыгып кетет, бияна эме болуп, шамал болуп кетет. Туруп жок болуп кетет. Буну балалык кыял менен сыйкырды нерсени көрүп аткандай болчумун да. Анан кызыгып эле жүрчүмүн да ошондо деле. Анан рахматтылык болуп калды. Бир эжебиз деле бизде улуураак болчу, ал мектепти бүткөндөн кийин негедир ушул театрда иштеп калды. Анан мен мектепте окуп жүргөндө ошо кружоктор көп болчу ал убактарда. Мектептин өзүндө кружок. Мен ошо кружокторго катышчумун, көп катышчумун. Бир эсимде Ленин баскан жолу менен деген бир оюнду коюп, бүт мугалимдер ойношуп, ошондо баланын ролун, бир эки бала бар эле, ошонун баланын ролун ойноп, негизинен эле ошол эмеге көп катышчумун да. Үч бара-бара түзүлөт дегенде Жолдош Эркинбаев учурда мамлекеттик Курчак театрынын ардагери. Бир кезде театрдын босоосун аттаган каарманыбыз азыр чачын ак буруларлап жаштарга жол көрсөткөн улуу устат. Алга ар кандай образдарды ийине жеткер аткарып, көрүүчүлөр тарабынан алкышка ээ болуп келет. Урматтуу менин досторум. Балдарым айткылачы. Жомокту жакшы көрөсүңөрбү? Андай болсо биздин эшик ачык. Мен келген жылдарында ошондо Азималго Жойбо деген эжебиз бар эле, Мишагай деп койчу элек, Жаналиев бар эле. Эми аларды Курчактарды ойноткондо биз таң калчубуз, аябай сонун ойношчу. Анан ошол убактарда каралбаган үчүн ошолор канчалык иштеп жүрсө дагы бир мындай сыйланып эме болуп кетишкен жок. Рахмат президентибизге. Ошол кичине көз кырын салып дегендей, ушул жакта театрды карап койгучу аксакалдары да бар экен деп. Анан менин угушумча могунда документти жалаң ушул көп жыл иштегендерге, улуу адамдарды эметип алып тандап туруп анан берип атыптыр деп уктум да. Бир карасаң бала кыял, бир карасаң тамашакөй айтор Жолдош Эркинбаевдин көп жылдык эмгеги бааланып, президенттин жарлыгы менен Кыргыз Республикасынын эл артиси деген жогорку наамга жетишип олтурат. Тарак бир жерден көрөт дегендей эмгегинен баартап, өмүрүнүн баардыгын театрга арнап, дагы аткара турган образдарым алдыда деген каарманыбызга мындан ары ийгиликтерди каалайлы. Жашоого караганда чындыгы көбүрөөк театрды сүйөм дейт. Театр бул жан дүйнөнүн азыгы. Биз бүгүн мамлекеттик Муса Жаңгазиев атындагы Курчак театрга келип, мына ошо сиздер менен таанышып отурабыз. Билесиздерби, мына ошо бир эле учурда курчактар жөнүнө турбастан аларга жан киргизген бул актерлор болот экен. Биз бүгүн мына ушул театрга өмүрүн арнаган актерду бир гана эмгегин чагылдыра алдык. Ошондуктан колуңуздар бош болсо сөзсүз түрдө театрга келгенди унутпаңыздар.